Люди посмотрели, они, а то не успели, эти люди, прокуроры сразу туда же побежали. А, демократия дейбиз, каякта демократия, каякта? Демократия вообще. Я жолдош прапорщиктер. Чыкпай эч залдан. Демократия деп коебуз, каякта биздики демократия? Всего лишь 5 минут отуруп турабыз. Здесь Мындайды көтөрө албайбыз. Эмне үчүн ак жерден камаш керек? Эмне үчүн ак жүрөт? Эй, миллиарддап жеп алып, чалчалактап жетинчи кабатта жүрүшөт. А эмне мындай актарды силер карабайсыңар, көрбөйсүңөр көзгөр, э, көр болуп каласыңар го. Шла о том, чтобы все-таки телевидение могло снимать открытый судебный процесс. Это обеспечивает справедливость, это обеспечивает прозрачность рассмотрения, это дает возможность всем гражданам оценить те доводы, которые защита предоставляет, и те доводы, которые предоставляет прокуратура. Если судья отказывает в съемках, это означает, что судейская коллегия не хочет обеспечить прозрачность, она планирует принять неправосудное решение, и, естественно, это порождает вот возмущение вот у людей, пришедших на этот судебный процесс. Правильно. Потому что всего лишь мы хотим, чтобы люди знали, как идет судебный процесс. Все. Больше ничего не требуется. Никаких. Тем более, это наше конституционное право. То есть судья фактически готов нарушить наши конституционные права в угоду тем политическим заказам, которые ему поступают. К сожалению, мы пришли вот к такой точке, когда на самом деле полностью разрушены наши институты. Мы вчера видели, как парламент себя вел. Парламент даже не поднял слово «коррупция». Единственный депутат Зулушев, спасибо ему за то, что он говорит о том, что, значит, была коррупция при реконструкции и модернизации этой ТЭЦ. Мы боимся говорить о настоящих коррупционерах, но готовы вот так на 20 лет, на 15 лет засадить тех, кто говорит вообще о коррупции. Вот мы знаем, что на 20 лет осужден эксперт в сфере энергетики Карыбеков. За что? Только за то, что он говорил, что есть посредническая компания, в которой распродается наша электроэнергия? За то, что эти схемы существуют, и его энергомафия упрятала за решетку. Вот точно так же вот этот судебный процесс, я знаю, что Аида Салянова в свое время возбуждала уголовное дело по поставкам по тендеру угля в этот. И в результате что? Ее саму нашли. Почему именно тогда вот по такому случаю ее не обвиняют, да, и ее там только пускают слухи, потому что там доказательств нету никаких, абсолютно. Более того, они не хотят к этому внимание привлекать, они хотят внимание общественности вообще в другую сторону отправить, чтобы мы сидели и думали, гадали бы: ой, на самом деле, как это так, у этого Елисеева, как это возобновили лицензию, то, что она обязана это было сделать по закону, она же не политик, она чиновник, а чиновники должны руководствоваться законом. Единственный чиновник, который руководствовался, его нужно, конечно же, упрятать и там, я не знаю, сколько-то, какой-то срок дать и так далее. Естественно, это возмущение вызывает у людей. Мы просто хотим, давайте любой судебный процесс обеспечим прозрачность. Давайте любой процесс будет вот онлайн, камеры устанавливаться, и пусть все люди смотрят. И тогда судьи вынуждены будут считаться с этим общественным мнением. Обязанность прокуроров соблюдать закон. Сколько раз можно без конца вам повторять? Вы стоите на страже законности. Обязаны журналистов подавать нам правдивую информацию. Наше право иметь, слышать информацию правдивую, получать информацию. Это наше право людей, общества. Суд открытый, не закрытый. Здесь нет государственной тайны. Тем более вы судите человека, который не нарушала закон. Она руководствовалась законами Конституции. Это вы нарушаете закон. И судья Воронцова нарушает закон. Какое она имеет право нас удалять с зала суда? Журналисты Пускай он сам выйдет. Пусть она предоставит, какие законы нам запрещают, чтобы журналистам не снимать открытый судебный процесс и нам получать правдивую информацию. Пошла получать инструкции, консультации. Конечно. Сколько можно говорить, что ай, прокуратура, ай, законду сактагыла деп канча керек силерге? Биз уят эмеспи, карапайым эл силерге кайрылып атат, ай, законду бузбагыла деп. Нет, Мындай болуп атат да, бул мен ушул Салянованы көрмөн катары мен Ленинский соттон бери келатам. И биз үмүт кылып атабыз да, улам жакшы, мүмкүн, чындыкты көздөй турган бизден соттор пайда болот, прокурорлор пайда болот, мүмкүн, чындыкты айтып, калыстык, закон орнойт деп ойлоп келип атабыз да. Эми бул эмнеге тиги камерадан коркуп атышат? Бүт жалган. Канча күбөлөр келди, мына мен угуп келе атам, бирөөсү дагы закон бузулган деп айткан жок. Баары тең айтып атат, закон менен берилген, бул закондуу түрдө берилген лицензия деп атат. Анан булар эмне? Булар эптеп жанагы Жолдубаеванын, Сегизбаевдин, Атамбаевдин берип кеткен приказын аткарыш үчүн Салянованы эптеп камаш керек болуп атат да. Булардын максаты ошол. Ошон үчүн телевиденияга көрүнүп, элге жарыялуу болбош керек да. Булар эптеп жабык, жашыруун түрдө камап, иши кылып, таза иштегендиги үчүн түрмөгө отургузуш керек. А миллиарддап, миллиондоп жегендер тайраңдап жетинчи кабатта жүрөт. Ай, Воронцовага. Мына тез жарылганда кандай болуп атат, туурабы? Анан азыр мына биз ага чейин эми жакшылыктан үмүт өтүп, мындай тынч келип, тынч кетип турганбыз. Анда бизди тиги чоң залга өткөрүп атканда, анан кечээ өттөн баштап калыстык келип болбой калды. Бул сотто элдер чогулуп көрөлүчү, мүмкүн, биз үндү угабы деп кичине көбөйө баштаса, бизди алып келип малый залга тыгып коюп атпайбы, монтип беш алты киши батып. Ага чейин биз унчукпай атканда, тете чоң залда болуп аткан сот. Анан көрдүңөрбү, кандай калыстык менен болуп атат. Мен айтат элем, эгер чындык эметпесе, чоң тиги Сооронбай Жээнбеков дагы уксун ушуну, көрсүн, көргөзгүлө телевидение. Мүмкүн, ал кишиге жетпей аткандыр бул эме, чындыгы жок бул соттун процесси жетпей аткандыр. Мен суранам азыркы ажобуздан, көрсүн, Салянованын иши менен таанышсын, жакшы прокурорлор менен адвокаттардан сурасын, законду эмне болуп атат, бул кандай эмеде чечилип атат деп. Мына ошо калыстык кылып берсин. Мен мисалы, азыр чыгып кетсин дейт. Эмне үчүн биз чыгып кетишибиз керек? Биздин тиги укугубузду Воронцова чектей албайт, мени чык деп чыгара албайт. Мен чыкпайм. Мени чыгарып койсун, ушул жерде телевидение тартсын, мени сүйрөп чыгып баратканын көрүшсүн. Анда бул эмне деген бетсиздик, уятсыздык? Мисалы, мен азыр суранам телевиденияден: чыкпагыла, чыкпагыла. Эмнеге чыгасыңар? Көргөзгүлө. Силер эмнеге телевидениясыңар? Элдин атын, үнүн, могу жердеги акыйкатсыздык, соттун жүрүп жатканын көргөзгүлө, эл көрсүн. Уяты жоктор, уятсыздар. Булар буйрук аткарып атат. Булар буйрук, Атамбаевдин кеткендеги буйругу. Ай, судья Воронцовага ишеним көрсөтүлбөй жатат кайра кайра, бирок бул улантып атат сотту. Судья Воронцова Эркин Мамбеталиевди бошоткон, ОПГнын мүчөсүн. Мына азыр баардыгы эл көрүп атат, ОПГнын мүчөлөрү бошоп кетип атат түрмөдөн. А силер болсо мыйзамды бузбаган, мыйзам менен иштеген адамды соттоп атасыңар. Эмне, элди бакма дейсиңерби, элди эмне, мал дейсиңерби силер? Элдин акчасын отурасыңар силер ушул жерде. Эмне үчүн ОПГнын мүчөлөрүн, мына кылмышкерлердин баарын бошотосуң, түрмөдөн бошотуп атасыңар? Мына Чыңгыз Жумабов бошоп кетти, Жолдошев бошоп кетти, а генеральный прокурор да бывший. Сен болсо бул жерде сотто атасың каяктан бир жарабаган кагаз үчүн. Эч ким чыкпайт бул жерден, залдан. Чыкпайт. Болбойт. Чыгара албайт, чыкпайбыз. Эми эле болсо чыгарып койсун. А эмнеге автомат менен келишти милициялар? Эмне, атып салалы деп атабы? Бакиевдин эмесин кайталайын деп атабы булар? Чыга албайбыз, чыкпайбыз. Чыгарып койсун. Бирден чыгара берет азыр, мындай турган болсо, чыкпай, чыкпай депчи. Ооба. Көнүп атат ошого. Ошо көнүп атат, чык десе чыгып кетет булар деп атат. Автоматчик, крайний случай келбейсизби, сразу эле автоматты көтөрүп келип. Автомат менен келген милициялар. Автомат менен келгенде автомат менен бир ок чыгарбайт. Чыкпайт. Автомат деп коркуп кетчү. Баарына тартта телефондору бар, катар кой. Көрсөтсөң болот аткан кылыгын. Айтыш керек туура. Неме немени Буларды угуп атып бүт. Включать койгула микрофон, пускай тартыла берсин, немене сүйлөп. Секретарь, сиз немени чакырбайсызбы судьяны? Келсин, көрсүн. Или эмне, тияктан уруксат бербей атабы дагы коркутуп? Билбейм, анысын айта албайм. Могут, наверное, да. В конце концов, ар ким өзүнүн башы менен иштеш керек да, бирөөнүн башы менен иштеш. Соттор үчүн мен жооп бере албайм, айт. Жок, мыйзамсыз буйрукту аткарбаса, сенин дагы укугуң бар аткарбай койгонго. Мыйзамсыз буйрукту. Конечно. Бул эми жөн эле секретарь бар. Жок, секретарь ошо айтып койсун да, барып турат деп. Чыгып кеткиле деп коюп кетип калды. Мал эмеспиз да биз. Айдагандай ары бери. Беспредел болуп атат окшойт. Эми сокко кичине соолугуп, нормально болот экен десе, кайра кошуп кетет тигинин тилине. Кылса да баары белгилүү да. Эми ушунча белгилүү деп унчукпай келип отуруп, мына Өмүрбек Чекешевичти каматтыкпы? А булар көнүп атты да, и булар камай берсе, эл унчукпай отура берет. Ошол да. Жетти, болду. Эми унчукпай койгон мүмкүнчүлүк жок. Мына күн жылымдап келатат, эми Кудай буюрса, эмнеге? Элдин баарын азыр каны кайнап турат. Мындай беш президенттерге. Мал катары көрүп калгандар. Бизди айтты, мал, манкурт деди. И бул манкурттар ушундай болсо боло берет экен деп атат. Атарбай. Айдап койгула деп.